Расул мырза, негизи биздин спортчу жигиттер, спортчу кыздар ушул спорттун арты менен көптөгөн мамлекеттерди кыдырышат. Анан бир спортчу жигиттин тамашалуу окуясын айтып берейин, албетте, сиздердин кол чабыңыздар менен. Бир спортчу жигит Америкага барып калат. Анан Америкага барып, англис тилин билбейт экен. Сиз билесиз, э? Мен билбейм. Англис тилин билбей, отельде жатып: «О, Америка сонун шаар экен, эх, Нью Йорк, суусап кеттим, лимонад ичким келип атат», — деп барменге барса, бармен американец экен. Анан ошо американец жигитке кайрылып атат: «Hi, hi, кандай? Жакшы. Мага бир стакан лимонад куюп берчи. Макул. Ме, рахмат, эчтеке эмес. Ох, сонун экен. Токто, атың ким сенин?» «Менин атым Маматали». «Маматали, сен кыргызсыңбы?» «Ооба, мен да кыргыз». «Экөөбүз кыргыз болуп, эмне жанатан бери англисче сүйлөп тантырып атабыз?» Биздин кыргыз тили эч качан унутулбайт, ар бир мамлекетте сүйлөнөт. Жашасын биздин кыргыз тил, кыргыз спортчулар, Кыргызстан Республикасы, ура! Манас Алыкулов, баракелде, мына ушундай кыргыз тилин дагы, кыргыз спортун дагы, анан кыргыздын канына сиңген, өзгөчө эр жигиттердин канына сиңген кыраандыкты, ак шумкарлыкты, бийик жигиттик намысты колдон алдырбай бийик сактаган мыкты улакчы наамын тапшырабыз. Бул өзгөчө спорттук Оскар сыйлыгы деген даража менен кетмекчи. Анда эмесе мыкты улакчы сыйлыгын тапшыруу үчүн сахнага легендарлуу улакчы Мукамбет Койчукеевди жана Инстаграмдагы эң популярдуу Көк Бөрү KG баракчасынын администратору Эламан Жангазиевди чакырат экенбиз. Кош келиңиздер. Анда эмесе азыр Инстаграмга баш багып, Көк Бөрү _KG деп жазылат экенсиз. Ал жакта көк бөрүдөгү акыркы жаңылыктардын баардыгы бар. Ошондой эле бизде азыр легендарлуу улакчы Мукамбет Койчукеев. Sports Awards 2019. Кыргызстандын мыкты спортчуларын сыйлоо салтанаты. Талапкерлер: мыкты улакчы Нуржан Мелисбек уулу, Манас Ниязов, Кубаныч Султан уулу. Эң мыкты көк бөрүчү Манас Ниязов. Манас Ниязов. Негизи Манастар кыйын болот. Манас Ниязов келатат. Кана дүркүрөгөн кол чабуулар. Биздин Кыргызстаныбыздын намысын коргогон мыкты улакчы, канча жылдан бери мыктылыкты эч кимге алдына озутпаган. Сыйлык кут болсун. Манас Ниязов. Акыркы жылдар Манас Ниязов үчүн бир топ ийгилик жараткан жылдар болууда. Албетте, Кыргызстанда, анын ичинде Борбор Азия өлкөлөрүндө, керек болсо те алыскы АКШга чейин улакты даңазалап келет. Сыйлыгың кут болсун. Урматтуу кыргыз элим, кыргызымдын баатырлары, бүгүнкү майрамыңыздар менен жана сыйлыгыңыздар менен куттуктайм. Ушинтип эле кыргыздын желегин желбиретип, бийиктикте көтөрүп жүрө бериңиздер демекчимин. Анан бүгүнкү иш чараны уюштуруп, ушундай баатырларыбызды эл алдына алып чыгып, эметип аткан жамааттарга да чоң ыраазычылык билгизем, таазим кылам. Сизге дагы чоң рахмат. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Орун алып берсеңиздер.